رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا فهم لنا الا ما فهمتنا انك انت الجواد الكريم. السلام عليكم hurmatlı Müslüman bir tuğandar. Kuday buyursa Peygamber aleyhissalatu vesselamın berekeli hadislerinden bugünkü okuy turgan tem oşol suuların hükmü boyunca kanday suğa darat alınat, kanday suğa darat alınbayt. Ошол турасында кандай суу шарият боюнча таза суу болуп эсептелет, кайсы суу шарият боюнча таза суу болуп эсептелбейт деген маселелер турасында Курандагы келген аяттардан табаррукан башында келтириптир. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллах Таала Куранда астаъузу биллах ва юхарриму алейхимул хабаис кийинки аятта болсо астаъузу биллах ва анзална минас самаи маан тахура. Аллах Таала айтаткан وَاَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ biz asmandan مَاً تَهُورًا taza su düşürdük deydi. Demek sular bölünüp de su bölünüp müngünün suusu, bulaktın suusu, kuduktun suusu, anan camgırdın suusu, kardın suusu. Buna uşul atalgan sulardan bardığına darat alsa buluşu mümkün. Birok darbuzdun suusu, Ceol bosu apelsindin, soğu, su, aldı ile su bol esettiret, kaysi bir esettin dengelde. Oşo okşoğun ösümdüktörden sığılı alıngan su bol oturan bolçu olsa, anı bayağı su sunduk kandırış için içişi mümkün, birok darat katarı eger de darat bol ibadat da namazın aslında alınat, oşo ibadat katarı darat ala turan bolçu olsa, aga darat ötmeydi. Oşo nuktan kardın susu her tip darat alsa olot. Camgırdın susu şeriat boyunca taza. Allah Teala Kur'an'da وَاَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاً تَهُورًا biz asmandan tahur suunu düşürdük deydi. Tahur degen de alımlar aytatta özü taza, bölök nersen de taza kılalat. Antkeni sular bölünöt, kebir sular var. Özü taza dağı birok bölök bir nersen taza kılalbağın suların türleri var. Ege anday nersege bizdin maskap boyunca anday su menen darat ala turgan bolcu olsa darat eseptelbey kalat. Birok bayağı denege tüygen su al najas kılbayt birok darat eseptelbey kalat deydi. Ondan Allah Teala biz silerge asmandan taza cana başka nersenin taza kala turganday dengeldegi suları da düşürdük de atat. Bol oşol mündürdün suusu, kardın suusu, camgırdın suusu bulardın bardığı eritip içse olgun siyaktı öyle daratka dağı eritip su bolsa darat alsa bolot. Кийинки аятта бул аят Анфал сүрөсүнүн 11-чи аятындакен ошо суу туурасында келип аткан аяттар да астаъузу биллах ва юназзилу алейкум минас самаи маан. Аллах Таала айтат биз силерге асмандан сууларды түшүрүп турабыз. Лиутахирокум бихи ошол суу аркылуу биз силерди тазалайбыз дейт да. Кийинки аятта болсо ва анзална минас самаи маан فسالت أوديةٌ بقدرها деп бул да бул жерде ошол асмандан биз силерге сууларды жаадырдык, сууларды түшүрдүк деп атат. Бул жерден Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистеринен кетебиз. Ан Жабирин радиллаху анху да кол наха Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям аль-юбала фил май ар-ракиди. Пайгамбар алейхиссалату ва саллам баягы көлчүк сууга дарат ушатуудан тыюу салган дейт да. Анткени эмне дегенде бизде баягы суу кенен биздин Орто Азия негизинен анын ичинде Кыргызстан, Орто Азия чөлкөмүндө суу кенен өлкөлөрдөн болуп эсептелет экен дагы бизде анчалык суунун баркы билинбейт. Болбосо ошондой күн ысыктарда өзгөчө илгерки учурларда баягы азыркыдай баягы баардык нерсени дүйнөнүн бул бурчунан тиги бурчуна жеткизип коюп атпайбы. Азыр Америкадан келген суу суундуктарды ичип атабыз мисалы да. Ал учурда жашоо жупуну болгондагы арабтарда өзгөчө чөл жергеси болгондагы жана антип жамгыр жааса же бир суу болуп калса көлчүк болуп калса ошол көлчүктү сактап ошону керек учурунда мүмкүн сузуп алып ичип керек учурунда ошондон даарат алган учур болгон да. Ошондуктан суу ушунчалык кымбат болгон. Ошон үчүн Пайгамбар алейхиссалату вассалам эмне кылган? Ошондой көлчүктөгү суу турган сууга дагы керек болсо ошого туруп даарат ушатуудан Пайгамбар алейхиссалату вассалам тыйган. Анткени эмнеге дегенде ал даарат ушатып салсаң ал көлчүктөгү сууга даарат ушатып заара кылып сала турган болсо ал сууга же иче албай калышы мүмкүн же даарат кыла албай калышы мүмкүн бирөө тазаланбай калышы мүмкүн дейт да. Уан Жабирин Азирети Жабир радиаллаху анху айтат маритту дейт мен бир күнү ооруп калдым дейт сахаба мен бир күнү ооруп калдым Пайгамбар алейхиссалату вассалам мени Абу Бакр эко зыярат кылып көргөнү келиптир дейт. Анан ал келген учурда мен как раз эстен таанып эсим ооп жаткан болчум дейт.
Peygamber aleyhissalatu vesselam darat aldı dağı, kiyin oşol darattan kalgan suusun mağa bürktü, çaştı deydi de, koydu ele. Anam men bayağı oşol bürkkonde, darattan kalgan suunu bürkkonde, men mi oğlum deydi, özüme geldim deydi. Bul jerde munoğul masele var eken. Peygamber aleyhissalatu vesselam aytpadı o, junup bolup turup bir dağarada, tajikte, çoğun bir tajikte, çoğun bir basseyinde, jacuzzide, misalı de koyalı. Şunday bir nesenin içinde su toltırıp koydu. Kede, kevriyelerde su toltırıp koydu, o su çıkmağın. Oşol jerde, ana oşonun içine girip alıp usul bolsa, junup, juun basın dedik. Bul jerde, mundan masele gelip çıkat deyit, eger de bir İlişke saktalgan suğa, cunup adam gelip cuğuna turgan bolcu olsa, oşol içine tüşü alıp, anda oşol suğunun bardığı uje ne oldu? Bulgandı degen masele gelip çıkat deyit. Kanday dese, je oşol cunuptun, cunuptuğu bir etolu keçişi mümkün, je ol bolsa, su özü bayağı taza kıla turgan sıpatınan acırap kalışı mümkün deyit kende. Oşonduktan bayağı adamdın denesine bir najas juga turgan bolcu olsa, najas degende bul kan najas, aram nerseler misal hamır deyit şariatta, arak najas, je bolso yirin najas, je bolso adamdın aldarkasından çıkan nerseler najas, uşu okşoğun nerseler taza suğa tüşüp kete turgan bolcu olsa, taza suğunun bardığın najas kılattağı, bulgayttağı, al su menen darat alu bulgay kılat. Abi Juhayfa'dan Peygamber aleyhissalatu vesselam bir günü geldi deydi. Ağa darat alğınğa suap geldi ele Peygamber aleyhissalatu vesselam oşol darat aldı. Anan ne kıldı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem darat alğandan keyin adamlar Peygamberdin daratından kalğan suunu tosup alıp betlerine sürtüp jatıştı deydi da. İmam Buhari rivayet kılıp atat. Demek Peygamber aleyhissalatu vesselam darat alğan denesinden akkan suunu sahabalar montip tosup alıp turup anan oşonum ne kılgan deydi? Betlerine sürtkön da Peygamberimizden tabarruk dep Peygamberimizden şu Peygamberimizin berekeli denesinden çıkan nerse dep oşonu denelerine sürtkön koldoruna şıvagan kerek bolsa başka hadislerde gelet oşol suu jetpey kalgandarı ekinci adam misal üçün men kolma suu jetip kolma sürtkön bolsom oşonun kolundan sürtüp alıp özünün kolundan mintip sürtkönder bolgon deyt anken nege degende Peygamber aleyhissalatu vesselamdın oşol berekesi bizge juksun dep. Hazır kevir nerse de şu okşoğun kevir nerse de etsel adamlar bilip bilbeyle ki de şirk degen meselenin koz koyup Peygamber aleyhissalatu vesselamın bir günü Zaynab degen kızı olgun. Zaynab enevesi bilesler Peygamberimizin 4 kızı olsa Rukayya, Ummu Külsüm, Zaynab, Fatima 4 kızı olgun. Oşol Zaynab enevesi kaza olgunda Peygamber aleyhissalatu vesselam turganda hadiste gelgende aytkan juup atkan ayaldarga juup bütkönden kiyin maga kabar bergile degen. Anan keyin bayağı ayaldar juu atkanda Peygamberimiz bosogondo turup turgan karap. Akırın nar karap turup turgandagı juup bütör menen kepinde ilekti aytkan. Ya Rasulallah juundurup büttük degende Peygamberimiz denesindeki kiyip turgan kiyimin köynögün çeşip berip turup şu köynökö orогула dagı sırtınan kepin menen orогула degen. Anan oşondo alimdar aytat. Nige Peygamber aleyhissalatu vesselam özünün köynögün çeşip berdi dese anткени Peygamberin şu denesindeki ısığı Peygamberin denesindeki deminin jıtı hali getelekte, oşonun ısığı tarka elekte, oşonu bayağı ne kılgan? Zaynab enevesi oşo korup durganın sırtından Allah'ın bir jakşılığı olur, Allah'ın bir rahmatı olur degen ümit bolgon. Oşonun için Hazreti Anas radıyallahu anhu, Peygamberimizge 10 yıl kızmat kılgan, Peygamberimiz darat alıp atkanda daratına suğun alıp gelip bergende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, ömürün uzun bolsun, bala çıkkanga bereke versin degen. 103 yaşka çıkan, sahabalardan en köp yaşagan, Peygamberimizge 10 yaşında kızmatka kelgen, 20 yaşka tolgondo Peygamberimiz kaza bolgon. Eng tarbiyala turgan 10 yıl uçurunda 10 yaştan 20 yaşka jerki aralıkta Peygamberimizin bosogosunda jürüp talim tarbiya algan. Oşol adam 103'kö çıkıp ölgöndö Peygamberden kalgan kişekey kanjar bolgon. Oşol kanjardı menin boruma koyup meni menen çoğu mürzögö koygula. Bul Peygamberdin buyumu bir bolso oşonun kıyamatta maga paydası tiyişi mümkün degen. Ошондуктан буга окшогон кээ бир касиеттүү адамдардын кээ бир ушундай пайгамбардын немелеринин булардын берекеси болот. Жанагы бизде билесиздерби бизде жыртыш таркатат өлгөндө. Өлгөндө жыртыш таркатуу деген нерсе түү аслине келсе ошондон келип чыккан да. Анткени эмне дегенде илгери бизде билинбеген менен чоң-чоң оолиялык деңгээлдеги чоң-чоң аалым уламалар чыккан.
Anan oşondan giyin, oşonun bireu kalpağı giysin, bireu çapanın giysin, bireu köpiç masısın giysin dep, oşo çoğatanday ömürün uzun bolsun, çoğatanday ağlın bol, çoğatanday karı ol dep, oşonu ırımdap baldarına giyişken. Körüngön adamdan jirtiş berilbeyt. Birok alim ulamalardın kiyimin ırımdap Kur'an'ı juksun. Oşol ilimi juksun dep kiyse, juguşu Allah'ın izni menen mümkün bol esepteret. Ошондуктан бул жерде сахабалар радиллаху анхум не кылып атат көрдүңбү? Имам Бухари рива айткан хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга келди дейт Абу Жухайфадан. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келди, пайгамбарга дарат алып келди. Дарат алганда адамдар яхудуна мин фадли вадуйхи, ошо суудан калган сууну алып алып, даратынан кээ бир риваяттарда ошону айтат да, ошол баягы денесинен аккан сууларды тосуп алып, денелерине ашып алган, жетпей калгандар аныкынан келип алып, өзүнүн колуна ашып алган да берди. Бул деген эмне дегенде пайгамбарыбыздын берекеси жугабы деп. Ошол пайгамбар алейхиссалату вассаламдын денеси отко арам. Пайгамбарыбыздын денеси отко күйбөйт. Ошон үчүн жана антип Бадр согушунда жана сахабанын окуясы бар эмеспи? Я Расулалла, сиз мени ушундай курсагыма түрткөнсүз деп туруп, сиздин курсагыңыз, мен курсагымда эчтеке жок болчу деп курсагын ачканда, анан пайгамбарыбызды чуркап келип, белинен кучактап, курсагын өөп, анан кийин эми мен эмне болсо да разымды анан согушка кирет деген ошол мойдон шейит болот да. Анткени эмне дегенде мен эң акыркы ушул берекелүү оозум эң акыркы тийген ушул пайгамбарыбыздын берекелүү денеси болду деп ошону үмүт кылган пайгамбарыбыздан дуа сураганда ошол мойдон кеткен артка кайткан эмес ошол мойдон шейит болгон да. Ошондуктан бул жерде сахабалар радиллаху анхум ошондой кылган дейт, пайгамбар дарат алганда калган суулардын денесине шыбаган дейт да. Демек бул деген шариятта табаррук маселеси бар. Пайгамбарыбыздын учурунда бир сахаба болгон, көз сокур болгон, келе алган эмес. Беш убак намазга келе алган эмес да, анан пайгамбарыбызга даттанган келип, я Расулалла, мен келейин десем, мени жетелеп келе турган эч ким жок, үйүм алыс деген. Анан пайгамбар салсам, атайын 4-5 сахаба менен ээрчип алып барып, баланча деген, көрсөт кайерге окуйун деген. Көрсөтүп берген, мол жерге окуңуз дегенде, үйүндө ошо намазканасы болгон, намаз окуган жай. Ошол жерде пайгамбар алейхиссалату вассалам барып, өзү намаз окуп берген, кийин ошол жерде намаз окуй турган болгон да. Ошондуктан Меккеге Каабанын ичине киргенде, Кааба Меккенин ичинде Кааба барго, Каабанын ичине кирди. Мисалы үчүн эшигин ачты дейли. Кирдиң. Кайерге туруп намаз окуйсуң? Көрүнгөн жерде окуй берсең болорсо болот. Бирок аалымдар айтат, пайгамбар туруп окуган жерге туруп окуш сүннөт дейт. Анткени ал жерге пайгамбар туруп окуган. Ошон үчүн пайгамбар турган жерде туруу, пайгамбар кылган ишти кылуу, пайгамбар кийген нерсени кийүү, пайгамбар кийген нерсеге жакындоонун өзүнүн таасири бар. Азрети Асма бинти Абу Бакр, Асма энебиз, Азрети Айша энебиздин эжеси болгон. Пайгамбарыбыз өлгөндөн кийин пайгамбарыбыздын мондай чапаны калган Асма энебизде. Пайгамбарыбыздын кайын эжеси болуп атат эми кыргыз тили менен айтканда. Ошол чапаны калгандагы жаш балдар ооруп калганда ошол чапанды тажике биздин тил менен айтканда тажике салып туруп сууга салып сыгып туруп ошо ооруп калган жаш балдарды кирнелеп жуунтканда шыпа таап кеткен пайгамбардын берекеси деген. Дагы бир сахаба болгон радиллаху анху, ал жаш бала болгон, анын чоң атасы пайгамбарыбыз менен неме болгон да, пайгамбарыбыздын чоң атасы пайгамбарыбыз менен сахабаларынан болгон, ал жаш бала болгон, пайгамбарыбызга дайыма жетелеп келип, бир күнү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям башынан сылап Баракаллаху фиик деген экен. Аллах сага береке берсин деген. Кийин ошол адам, кийин өзү чоң киши болгондон кийин колун минтеткен дагы бисмиллахи ала маудии каффи расулиллах фи ала баракатиллах деп туруп, бисмиллах Аллахтын аты менен пайгамбардын колу тийген берекелүү жер менен деп туруп минтип туруп, койлордун, уйлардын желини шишип кетсе, ошол желинди шыбаса шыпа тапкан. Беттери, денелери, колдору шишик басып кеткен адамдарды, жанындай сөөлпөөл ушуга окшогон чыгып кеткен адамдарды башына коюп эле бисмилла пайгамбардын берекелүү колу тийген жерде баягыларды шыбаса ошонун шыпасы болгондугун хадистерде айтылат да, субханалла. Ошондуктан кээ бир нерселерде азыркы учурда ушуга окшогон табаррукту, табаррук десе эле кээ бирлер түшүнүп түшүнбөй эле ширк же болбосо ушуга окшогон бир сөздөрдү айтып атат. Мындай нерселер асли шариятта бар, сахабалардын кылган иштеринде, пайгамбардын кылган иштеринде бар да. Ошондуктан бул жерде ошо сахабалар имам Бухари рива айткан хадисте пайгамбарыбыздын денесинен аккан сууну келип тосо калып денесине эметип атат. Пайгамбарыбыздын даратынан калган суу, идишинде калган сууну да кала калып ошону ичип бөлүп эметип атат. Бир жолу пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям умрада барат дагы анан чач алдырат.
çaçaldırattağı Hazreti Abu Talha'nı çakırattı. Abu Talha'nı çakırattağı çaçalıkçıda çakırattağı çaçım dal deydi. Çaçalganda sünnet birinci oncak ıptan alattağı bir yak bütkündeyle solcak ıptağı göçüt. Anan Abu Talha'nı çakırattağı oncak ıptasın çaçın alganayın çaçtı berettağı sahabalarga tarkat deydi. Sahabalarga tarkat degende bayağı adatta alımlar aytatta çaş yelbeydi deydi. Oşon üçün azırkı günge jeri paygambarızın çaçı dep kötörüp jürüşöt kebirler. Oşon üçün azırkı günge jeri paygambarızın sakalı dep kötörüp jürüşöt da. Anткени paygambarızın denesinden çıkan ar bir tük, ar bir sakal bolobu, çaç bolobu al tozok aram. Demek paygambarız emnege tarkattı dese adatta çaş jebeydi, je başka kılbaydı. Nege dese oşo adamdar tabarruk ırımdap oşonu saktap kalış üçün. Dalay adamdar bolgon, dalay adamdar ölüp aratkanda oşonu kepinimdin içine koy. Paygambardın denesinin bir bölügü menin deneme jarmaştırsa, Kuday oşonun berekesi menen men tozoktan saktaşı mümkün de ümit kılıp özdörü menen koşo körgö koyturup ölgön. Hazreti Halid ibn Ulalid aytat. Yarmuk soğuşunda hadiste gelet. Yarmuk soğuşunda Hazreti Halid ibn Ulalid bir günü bir topusun jogotup alat. Topusun jogotup alat da sahabalardı izdetet. İzdeyt tappay. Anan etegende tabat bayağı topunun hem soğuşta bolgon da bayağı tıtılgan, jırtılgan. Anan ошонтип айтат да. Бул топунун дейт. Ички бетинде ошол баягы чачты пайгамбар алейхиссалату вассалам чачын таркатканда чачынан бир 4-5 тал чачка жетип калган экен Азрет Халид ибн Валид. Ошол чач талды пайгамбарыбыздын чачын топусунун ички бетине тиктирип койгон. Ошентип айтканда мен бул топуну кийип кайсыл жихатка катышпадым, бүт бардыгында жеңишке жеттим деген да. Мен ошон үчүн бүт аскерди кыйнап ошол баягы топуну издеткем. Ошондуктан бул пайгамбарыбыздын берекеси, аалым уламалардын берекеси, аулиялардын берекеси бул болуучу нерсе. Мен өзүм ойлойм да, ошо жана биздеги өлүгөн жердеги жыртыш берген негизинен бизде азыр мааниси жок болуп калган, эптеп эле жыртыш берип анан базардан барып анан кийин кимдин колуна алып келет эптеп платочка алып келип таркатып коет. Бул негизи жанагындай адамдарда. Чоң таасирлүү, ал өзү колдонуп жүргөн буюмду, колдонуп жүргөн платочкасы болобу, колдонуп жүргөн кийип жүргөн чапаны болобу, кийип жүргөн баш кийими болобу, ушуга окшогон нерселерди табаррук деп алса, шариатта бул ошонун пайдасы болушу мүмкүн. Анил Мисвар ибн Махрама аннаху кал радиллаху анху кал ида тавадда ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям каду яктатилуна ала вадуухи дейт да. Пайгамбар алейхиссалату вассалам даарат алганда адамдар пайгамбардын дааратынан алган сууна жетиш үчүн бири менен бири кырылышып калат эле дейт. Кыргызча айтканда кырылышып, талашып, жан талашып ошого жетейин деп суу пайгамбардын дааратынан калган сууну алып бетине сүртүп, денесине сүртүп, кол башына сүртүп, ошондон береке болсун деп адамдар үчүн түшөт эле дейт. Равахул Бухари, имам Бухари рибаят кылган хадисте. Ва фи сиая фахадихи ахбар ва амсалуха. Демек ушуга окшогон хадисте бул жерде эми баягы табарук бабынан караган жок, акыйда же тасавуф жагынан караган, бул жерде фик жагынан карап атат дагы мындай дейт. Ва хази лахбар деме ушул хадистерге карап көрсөк, ва амсалуха ушул окшогон хадистерге карап көрсөк, тадулла ала тахаратил майл мустамал, колдонулган суу шариатта таза дейт. Демек мындайча айтканда мындай да. Суу эки бөлүнөт. Али колдонула элек суу. Мисалы үчүн мен кумгандап келдим, кумганда суу турат. Бул колдонула элек суу. Ал эми мен колумду жуудум. Колумду жуудумда тазике тостум. Ошол колумдан тазике тамчылап аккан суу бул колдонулган суу болот. Колдонулган суу биздин мазхаб боюнча таза. Таза деген сөз кийимиңе жугуп калса бейнамаз кылбайт. Бирок ошол баягы тазике эметип алып ага чимкирген жокмун, какырган жокмун, ошону топтоп алып эле кайра повторный ошол эле сууга дарат алса болобу десе болбойт. Анткени ал бир жолу денеге акты тазалоочу сыпатын уже жоготот. Өзү таза мойдон тура берет, бирок тазалоочу сыпатын жоготот дейт да. Демек бул жерде ушул келип атат дейт. Пайгамбарыбыздын денесинен аккан сууну тосуп алып денесине сүртүп атабы? Эгерде нажас болсо, анда сүртпөйт эле дейт. Бирок пайгамбар алейхиссалату вассалам өзү хадистерде айткан, адам даарат алганда тырмагынын учунан, колунун тырмагынын учунан, бутунун тырмагынын учунан акырк аккан тамчы менен анын күнөөлөрү жуулат деген. Ошон үчүн кээ бир аалым уламалар, оолиялар айткан, адамдар даарат алып атканда күнөөлөрүн агып атканын көрдүм деген да. Биздин шариаттын тилинде аны кашиф деп коет. Кашиф деген такыбалыктын натыйжасында Алла Таала ушундай кээ бир сезимдерди берип коет.
жөнөкөй мусулман катардагы мусулман сезбеген, туйбаган, байкабаган нерселерди көрөт да. Кудайдын изни менен ал такваалыктан келет. Ошон үчүн кээ бир аалымдар дарат алып атканда адамдардын күнөөсүн нагып атканын көргөн. Ошон үчүн дарат алганда күнөө агат. Намаз окуганда күнөө агат. Ошон үчүн биринчи намаздан экинчи намазга жер ортолуктагы кылган майда чүйдө күнөөлөр, мисалы шамда күнөө кылсаң, шамга жер күнөө кылсаң, шамды окугандан кийин күнөөң жуулат. Кайра шамдан куптанга жер күнөө кылсаң, кайра куптанды окуганда күнөөң жуулат да, майда чүйдө күнөөлөр. Дарат алганда андан калганы намаз окуганда ошо окшогон күнөөлөр кетип турат да. Ошондуктан шариатта бул жерде фикта айтып атат. Демек ошол майл мустаамал деген денеден дараттан кийин аккан суу тазике топтолгон суу, эгерде тазигиң таза болсо, этиң идишиң таза болсо, ал суу таза суу болуп эсептелет дагы, бирок нажас болуп эсептелбейт. Мисалы үчүн шариатта адамдын заңы нажас, адамдын заарасы нажас, адам денесинен чыккан кан ириң нажас. Эгерде денеңе кан жугуп калса, кийимиңе кан жугуп калса, ал кийим менен намаз окуган болбойт. Бирок какырык таза, түкүрүк таза. Эми морой сөз, какырык, түкүрүк, чимкирик деп кыргызча айтып беребиз го, булар таза. Кокус кийимге жугуп калса адам жийиркенет. Бирок ошо кийим менен намаз окуп алса эмне болсо, намазы дурус. Намазды кайтарып окуштун кереги жок да. Бирок кайсы бир деңгээлде тазалаш керек, эми көрбөй окуп алса иштеги. А бирок көрбөй окуп алдың, кийин көрдүң, окуп бүткөндөн карасаң кан же ириң болуп турат, былжырап. Анда ал кийим кайра кийимиңи тазалап туруп же таза кийим кийип кайра намазды окуш керек болот да. Ошондуктан бул денеден аккан суу дарат алгандан кийинки аккан суу маал мустаамал таза болот деп атат да. Ва илля лам якун лит табаррук ва тамассуху нахви залика маанан. Эгерде бул таза болбогондо дейт. Бул таза болбогон анда сахабалардын табаррук кылуусу ошол сууну, пайгамбардын денесинен аккан сууну, пайгамбардын денесинен аккан сууну сахабалар тосуп алып денелерине шыбашында эмне пайда дейт? Нажасты шыбап эмне кылат дейт да. Демек ал таза дейт. И ошонун пайдасы бар. Ошон үчүн алар неме деп атат? Биздин мазхабта бул маул мустаамал таза, бирок таза кыла албайт. Демек бир жолу дааратка колдонгондон кийин экинчи жолу дааратка колдонгонго болбойт. Демек ал фатва, биздин мазхабта фатва эмне дейт? Ал андал маал мустаамал. Ошол даарат алганда денеден үзүлүп аккан суу таза болуп эсептелет дейт Абу Ханифа мазхабында. Таза деген сөз ал кийимге жугуп калса кийимди нажас кылбайт. Демек ошол менен намаз окуса болот деген сөз да. Бирок дарат алганда билесиздер, өткөндө да сабакта айтканбыз, дарат алганда, дарат алып атканда даратта тегерегиндегилерге чачыратпаш керек сууну. Анткени неге дегенде бул дарат алып атканда даратты чачыратпай ирети менен жашынакай тыкан кылып алыш бул дараттын адептерине, мустахаптарына кирет. Эгерде кимде ким дарат алып атам деп шапырашуу эле дарат алса, жанындагынын бутуна чачыраса, кийимине чачыраса, шымына чачыраса, ал таза болгону менен бирок менин колумдан чачыраган суу бирөөнүн ээрине эметсе, ал жийиркенет да. Бул уже шариятта макрух болот. Ошондуктан баягы намаз окуй берсе боло бериши мүмкүн, бирок адамды да караш керек. Пайгамбар алейхиссалату вассалам мечитке эмне үчүн, мечитке тиги сасык немелерди жеп келбегиле деди. Сасык баягы жыттуу баягы пиясга окшоп эмнеге дегенде жандагы адамдар жийиркенет да. Жандагы адамдар жийиркенет, керек болсо периштелер жийиркенет деген. Ошондуктан ошондой нерселер. Демек адамды жанында шариятта ошол периштелер деле жийиркенте турган иштерди мусулман адам баласы жасабаш керек. Жасашы макру болот. Андан кийин ан ибни сирин, ибни сирин дерди, ибни сирин айтат: "Анна занжиян вакаа фи замзам". Пайгамбар ибни сирин сахабалардын учурунда бир негир темселеп келип замзам кудукка түшүп кеттир. Кадимки Меккедеги замзам суусу азыр кран кылып койгон, илгери кадимкидей эле кудук эле болгон экен да. Анан бир негир келип туруп түшүп кеттир. Яни мата түшүп кетип өлүп калыптыр, замзамга түшүп кетип өлүп калыптыр. Эми ажал буйрусу ошо экен да. Бирөөлөр ошол жерде суу иче албай үмүт кылып жүрсөк, бирөөлөр түшүп ошого тумчук өлүп атат. Анан тарыхта бир эмес, бир нече жолу адам түшүп өлгөн. Замзам суусуна кокустан тайып кетип башка болуп каза болгон адамдар болгон. Демек бул кара түстөгү адам экен дагы замзамга түшүп кетип өлүп калыптыр. Анан Ибни Аббас буйрук кылыптыр. Азирети Абдуллах Ибни Аббас бул пайгамбарыбыздын аталаш бир тууганы. Аббас менен пайгамбардын атасы Абдулла бир тууган болгон. Абдулла менен азирети пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям экөө аталаш бир туугандар да. Эки агайындын балдары. Абдуллах Ибни Аббас айтат: "Буйрук кылыптыр, давай чыгаргыла, эми каза болуп калыптыр, чыгаргыла" деп баягы кудуктан алып чыккан.
Эми мындай, кудук маселесине келгенде, кудукка эгерде баягы илгери бизде ошондой болчу, айылда ошондой кудуктар бар эле, азыр деле кээ бир айылдарда бар. Баягы кудукту казаттагы 5-10 метрден суу чыгат да, тегерете эме таш төшөп коёт. Тегерете таш төшөп коёт дагы, же болсо цемент менен куюп коёт дагы. Анан баягы кудуктан челекти таштайт, чынжыры улашылган, же арканы улашылганда анан минтип-минтип орустар мультиктериндегидей эме кудуктар бар, азыр деле бар кээ бир айылдарда. Анан ошондой кудуктарга кээде тоок түшүп өлүп калат экен. Кээде мышык түшүп өлүп калат экен, кээде чычкан түшүп кетет экен. Кээде келип-келип кой деле түшүп кетиши мүмкүн экен. Демек түшүп кетти. Кой түшүп кетти. Кээ бир койлордун шакмары ушунчалык бай ич өтүп бир балекет болгондо айланып койдун шакмары өзүнчө эле люстра болуп калат. Ошо койдун богу, бул начастыгы бар да кайсы бир деңгээлде. А демек кудукка түшүп кетти. Кудуктагы сууну булгаду. Кудуктагы суу канча литр суу бар ал жерде? 100 литр бир, 200 литр бир, 500 литр бир, 1 тонна канча суу бар? Демек, ошол кудукка түшүп кетсе шариятта өкүм бар. Тоок, мышык сымал нерселер түшүп кетсе канча чака тартылат? Кой, эчки, ит сымал ошол көлөмдөгү жаныбарлар түшүлсө канча суу тартылат? Адамга окшогон адамдын көлөмүндөй нерселер түшүп кетсе канча суу тартылат? Анан өлгөнүнө жараша каралат. Мисалы үчүн сен бир кой кудукка түшүп өлүп калыптыр. Көрбөпсүң, байкабапсың. Кийин карасаң, кой эми эле өлгөн, ич эле бир аз көпкөн. А демек, шариятта бир күн бир түндүк суу нажасты өкүм берилет. Эми карасаң, кой уже жыдып, терилеринен ажырап, уже чырт-чырт-чырт этип айрылып кеткен, ичеги сыртка чыгайын деп калган. Анда уже бул жаң эмес, бул свежий эмес. Бери жагы бир 3 күн 3 түн болуп калган деп туруп, 3 күн 3 түндүк сууну нажас деп шариятта өкүм берилет дагы, 3 күндүк окуган намазыңды кайра этияттан кайталап окуйсуң. Эгерде кийимдер жуулган болжосо, 3 күндүк кийимдерди кайра таза суу менен жууш керек болот. Анткени нажас сууга жуулган кийим кайра нажас болуп калат, аны менен намаз окуй албай каласың да. Эми бул жерде ошо зинжи маселеси болот да, зинжи дегенде негир киши. Кыскасы, кара түстөгү киши кудукка замзамга түшүп кетип өлүп калыптыр. Анан сахабалардын учурунда Азирети Абдуллах ибн Аббас пайгамбарыбыздын эми иниси деп коелу, кыргыздын тилим айтканда иниси да. Өткөндө кино которулуптур. Тилекке каршы кээде ушундай да, кээде араб тилин билип алуу же болбосо түрк тилин билип алуу эле которууда көп нерседе катачылыктар кетет экен да. Мисалы үчүн пайгамбардын рисаласын көрөйүндө бул илгери 98 жылдары көргөнбүз, кийин бир аралап көрүп жүрдүк, анан көптөн бери көрө элек, бир көрүп коеюнчу десем кыргызчасын которуп чыгыптыр. Учурунда биз орусчасын, өзбекчесин көргөнбүз, анда кыргызчасы жок болчу. Анан кыргызчасы Азирети Хамзага минтип атат. Мухаммед пайгамбарды бул жээниң деп атат да. Азирети Хамзага Мухаммед пайгамбар жээни эмес, иниси болот. Бул тарых бурмаланып атат. Азирети Хамза пайгамбарыбыздын тайкеси эмес, пайгамбарыбыздын атасынын агасы, байкеси болот же чоң ата болот биздин кыргыз тили менен айтканда. Сенин жээниң деп Хамзага айтып атат да. О, өзбек тилинен эле которуп койгон окшойт. Өзбектер да ошо жээн дей берет окшойт да. Мен ошентип болжолдодум да. О туура эмес которулган да. Өзүнүн инисин, сенин иниң, сенин агаңдын баласы деген сенин жээниң деп атат. Демек бул билинбеген менен грубый ката болуп эсептелет. Ошол кинону которгондор Кудайдын астына жооп берет. Анткени туура эмес которулуп атат. Ошондуктан баягы кээ бир адамдардын байкуштарынын ниеттери жакшы да, исламга кызмат кылсам, динге кызмат кылсам деген ниети жакшы. Бирок кээ бир нерселерде ошол нерседе өзү билбегендиктен ошол нерсени болбосо бир эки молдолор менен кеңешип коюш керек болчу. Кыргыз тилинде атасынын, мисалы үчүн мен атамдын иниси бар. Атамдын инисине мен эмне болом? Ини боломбу же жээн болом? Апамдын инисине мен жээн болом кыргызда. Атамдын инисине мен бир тууган болом, ини болом. Эч качан жээн деп айтпайт кыргыз тилинде. А тигил жерде Мухаммед пайгамбарыбызды Азирети Хамзанын жээни деп койгон да. Бул ката да уже. Демек, кыскасы Абдуллах ибн Аббас буйрук кылды баягы зинжидин өлүгүн замзам суудан алып чыккыла деди. Анан баягы замзам суудан алып чыгышты өлүгүн. Өлүгүн алып чыккандан кийин эми адам түшүп өлүп калгандан кийин каралат. Эгерде жаңы эле өлгөн болчу болсо, анда барып нажас болот дагы.
жанагындай билинбей калган болсо бир күн бир түндүк суу нажас болот. Эгер де фип боюнча биздин масха боюнча караса, эгер де жана антип көөп кеткен болсо, же ичи жарылып кеткен болсо, же тысырайып сасып кеткен болсо, анда 3 күн 3 түндүк суу нажас деп өкүм берилет да. Суу. Демек андай суу кантип таза болот десе, кудуктагы сууга бир жаныбар өлүп калса, эгер де адам сымал жаныбар түшүп өлүп калган болсо, тытылып-тытылып кеткен болсо, анда ошол өлүктү алып чыгат дагы андан чыгарып ошо кудукта канча суу болсо, мейли 500 килобу, мейли 1 тоннабу, ошол сууну полностью алып чыккандан кийин барып кудук автоматтык түрдө таза болуп эсептелет. 20 чака, 30 чака алып койсо кудук таза болуп эсептелбейт дагы. Анда ичкен сууң арам болот, жуунган дааратың арам болот, усулуң арам болот, кийим жуусаң кийим жууганда бүт бардык арам болуп эсептелет да. Анан кээде ошол маселе бар да. Мисалы үчүн кээ бир кудуктардын астынан суу оргучтап чыгып турат экен. Суу түмөлө тынбайт. Бир чака сүзүп алсаң, эки чака ортуна суу турат да, суу түмөлө атырылып чыгып турат. Андай да эмне болот десе, андай да ошол сууну билген, кудукту билген ошо ээлери мындай карайт да, бул кудукта болдолу 700 кило суу бар. Дейт дагы ошо 700 килону тартып чыккандан кийин суу таза болот. Бирок сууну сен тартып чыккандан аркан менен тартасың да, челек менен тартасың. Азыркыдай илгери мотор болгон эмес, мотор салып коюп эле полный шимирип сордуруп ала тургандай. Эмне болот десе ошол кудуктагы сууну полный тартып алуу менен челек дагы челектеги челекке чакага илинип турган баягы аркан дагы автоматтык түрдө аны өзүнчө жууп сыгып отуруу шарт эмес, автоматически таза болот дейт да. Мына ушундай болгон. Кыскасы, тиги жанагы кара түстөгү кишини алып чыгып кудукту тарткала дегенде кудуктан суу жанында да кудук болгон экен баягы эмете бергенде фаголабатум айнун жаат мина рукун рукну ямани тараптан келаткан кудуктун суусу ага келип баягы суу атырылып чыга берген. Ана ошондо баягы экинчи кудукта кудук тараптагы тешикти чүпүрөк менен чүпүрөк сапырак менен тыгып баягы сууну токтотуп туруп анан замзамдын кудугундагы сууну полный тартып алып тазалаган. Демек бул деген маселе эмне десе, бул деген маселе эгерде кудукка бир адам түшүп кетип же кой ушундай көлөмдүү нерсе түшүп кетип өлүп калган болсо, анда кудуктагы сууну полностью тартып алмайын, ал кудук таза болуп эсептелбейт деген сөздү айтып атат. Анткени буга Ибн Аббастын кылган иши далил болуп атат. Кийинки бир немеде караңыздар. Ан ато анна хабашиян вакаа фи май замзам фамата. Бир кара түстөгү адам замзам кудукка түшүп өлүп калды дейт. Абдулла ибн Зубайр. Бул Зубайр ибн Авамдын баласы. Демек Абдулла ибн Зубайр бул Айше энебиздин жээни болот да. Айше энебиз Абдулла ибн Зубайрга тайэже болот. Демек бул Абдулла ибн Зубайр пайгамбарыбызга эки тараптан тең. Бир тараптан караса тайэжеси болуп келип атат, бир тараптан караса пайгамбарыбыз агалары болуп кетет, чоң аталары болуп кетет да, туугандары. Эки тараптан тең пайгамбарыбызга аталат. Абдулла ибн Зубайр дун учурунда кудукка түшүп кетти. Анан Абдулла ибн Зубайр буйрук кылган экен, Абдулла ибн Зубайр ошол Меккеде падыша болуп турган учурунда. Анан буйрук кылган сууну чыгаргыла деген. Анан сууну тартып атканда суу вообще үзүлбөй астынан чыга берген экен. Минкыбал Хажар ал-Асват, Хажар ал-Асват тараптан сууту менен атырылып келе берген да. Анан Абдулла ибн Зубайр айтканда болду, болду деген. Демек болушунча ошол көлөмүнчө тарткан кудукта канча литр суу бар болсо, ошол сууну тарткандагы мындан артык болду, суунун баары келе берет экен, болду, болду дегенде ошо менен таза өкүм берилген да. Ошондуктан негизи бул эми хадис мындай да. Хадис көп, аяттар көп. Бизде азыр элде ушундай түшүнүк бар, биз буга жерге ар кайсы сабакта айтып атабыз. Хадис сахих десе эле ага амал кылыш парз же важип деген маанини туюнтпайт. Жүздөгөн сахих хадистер бар, биз ага амал кылбайбыз. Хадис сахих деген сөз ошол хадиске аалымдардын берген жөн гана аныктамасы. Ал эми ошол сахих хадиске же Курандын кайсы аятына амал кылынат, амал кылынбайт, аны чече турган фикх илими бар да. Ошондуктан бизде ушундай элде, карапайым элде ушундай бир ката түшүнүк болуп калды. Буну биз албетте түшүндүрүп айтып жеткиришибиз керек. Хадис сахих десе эле ошол хадиске амал кылыш важип деген түшүнүк келип калды. Бул ката болуп эсептелет. Анткени эмнеге дегенде жүздөгөн сахих хадистер бар, аалымдар амал кылбайт деген. Ошонун бирөө кээде кээ бир хадистер бар, сахих хадистер бар. Бирок сахих болгону менен мансух,
Mansuk degenin manisi anın hükümünü amal kılığa şeriat tıyı salgan. Kur'an'da dağı bir top ayatlar var. Al Kur'an'ın ayatı oksan soğup bolot. Namaz da okuysun, Kur'an da okuysun, soğup bolot. Birok ağa amal kılınbaydı. Antkeni anın hükümün şeriatta Allah-u Teala tıyı salgan. Uçurunda bolgon, kaysi bir uçurda amal kılgan. Kiyin gelgen dağı anı tıyı salganda anın orduna başka hüküm gelgen. Anın orduna oşonday ile hüküm gelgen. Ce andan uğurrak hüküm dörmeyem almaştırılgan. Demek bu hadisti Ravahut Tahavi İmam Tahavi rivayet kılan deyit İbnül Humam senaduhu sahih deyip kavar ayetken kadar bu hadis sahih hadis deyip ki yemmunday deyit ani şa'bi fit tayr ve sinnaur ve nahvihima eğer de kuduka çımçık düşüp kalsa toğuk düşüp kalsa mışık düşüp kalsa ne olur dese kuduka 40 çaka tartılı alınat deyit. 40 çaka. Demek 40 çaka tartılı alınış gerek. İmam Tahavi rivayet kılan. Demek alımlardın mınday rivayet kılığısı. Demek bu peygamberimizden söz çokuşul turasındağı peygamberimizden aytılgan söz bolgon. Aytılgan kavar bolgon. Oşon için bular üçün nersege neme kılığında. Kavar aytkan. Şonduktan mışık, uşuk okşoğun nerseler düşüp kalsa 40 çaka, yani 60 çaka, 40 çaka degende kanday çaka dese, ötö çoğun çaka o, kiçik evci, orta çoğu dese, alımlar aytkan, ar bir kuduktun özünün çelegine jaraşa. Misal üçün kebir kudukta, eger de ötö çoğun bolsa, orta çoğu kuduk çelek menen, je ötö kiçik ev olsa, orta çelek menen, ötö çoğun bolsa da kiçik ev olsa da olubayt, orta çelek menen eseptep tartış gerek. Yani şol, misal üçün bir kuduka mışık tüşü ölüp kala turan bolsa olsa, 40 çakanı tartsan, 40 çaka vacip bolsa, nar gözü 60 çaka acayir tartı koyu, mustahap bolot. Antkeni ihtiyattık da. Al mustahap demek vacip belki 40 vacip olsa başka kitaplarda gelir. Altı 60 kaç yeri tartıp koysa narkınsı mustahap olur dedi. Soğup durur. Boldu. Kuduk taze hükümünde olur dağı. Al suğa darat alı verse, al sudan içi verse, al sudan kirini verse olur. Yani bayağı usul alıp çı. Bu hikayenin hadisi de bunda dedi. Hammad ibn Abi Süleyman. Bu Hammad ibn Abi Süleyman'dan rivayet. Hammad ibn Abi Süleyman degen bu İmam-ı Azam'dan ustası olgun. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhi Hammad ibn Abi Süleyman'da 18 yıl savaş kılgan. 18 yıl savaş kılgan. Elestet 1 yıl, 5 yıl emes. Bu alim bolup birinci İbrahim Nahai'den algan. İbrahim Nahai'nin közü ötüp ketkenden Hammad ibn Abi Süleyman kılıp Hammad ibn Abi Süleyman'da 18 yıl ilim algan. Bu çoğun alim İmam-ı Azam'ın ustaları. Uşa Hammad ibn Abi Süleyman'dan rivayet var eken, alaytat, eğer de kuduka toğuk düşü ölüp kalsa, anda 40 çakadan 40 çaka, ce 60 çaka tartılı alınat deyit de. Kiyin, oşol suğa darat alıverse bulur. Oşonduktan 40 çaka alış vacip, 50 çaka, ce 60 çaka acere alış bul. Mustahap, dep, alım ulamalara içeğat misalı. Ne bunda dedi? Hazreti Anas'tan rivayet verken hadiste Hazreti Anas radıyallahu anh dedi: "Annahu qala fil fa'rati iza matat fil bir." Eğer de bir çıçkan kuduka düşüp ölüp kalktır. Öldü. Düştü öldü. Antibin dip çıkarganca şır çıkardın. Ne olur dese anda 20 çakadan 30 çakağa gelir. Demek 20 çaka alış vacip, 30 çaka alış mustahap olup atat da. Demek yemele düştüysen gördün tıpırıp atat. Sen antibitip çelek dalı antibitip geçe çok ölüp kaldın. Ne kalasın bayağı çıçkan çıkarasın dağı anan arkasından 40 çakanı tartıp çıkarışın gerek olup. Bana o şunda taza olup kuduk. Oşol suğunu darat alsa olup, oşol suğunu içse olup, oşol suğa usul alsa olup. Eğer de cönele bizde geyde şunday da mışık dışı ölüp kalsa dele, çıçkan dışı ölüp kalsa dele bayağı çıçkan da alıp çıkarıp koyup oldu kuduk daha su taza ile de içi öğret bizden el. Bu şeriat boyunca bul bol boyut. Al suğun acas olup. Cana 40 çakan çıkarmayın. Senin kiyiminin var, nacas içken suğunun var, aram bolot. İçken tamağının var, şu obuşkan tamağı açtın var, aram bolot da.
жана ал жерде муну ал жерде мындай дейт. Азрети Жабир радиллаху анхудан хадис бар экен. Интахайту ила гадирин. Бир көлгө барып калдык дейт, көлчүк. Эми көлчүк дегенде биздин кыргызстан тилинде көлчүк дегенде ошо партанын бетинде суу топтолуп калса деле көлчүк дей беребиз. Бул китептеги көлчүк дегенде мындай нормалдуу көлчүк да, биягы тиги чекеде, биягы тетиги чекеге узарган мындай чоңураак көл да. Ортосуна 5 жашар бала түссө чөңүп кете тургандай болуш керек да мисалы. Мисалы чекелери суу эме болгон эме орточ жени мындай биз барсак биздин тизебизди көмүп кала тургандай, жоон санга жете тургандай деңгээлде суу үйүлүп жатыш керек. Ошондой көлчүктү айтып атат бул жерде. Биздин баягы жамгыр жаганда көлчүктү айткан жок. Азрети Жабир айтат: "Мен ушундай бир көлчүккө туш келип калдым" дейт. Көлчүккө туш келип калдым. Карасам, көлчүктүн бир жак бетинде эшек өлүп жатыптыр дейт. Эми суу ичем деп келген бирдек болуп темселеп келип кулап түшүп өлүп калган ошол. Fakafafna anhu. Anam bayağı kölçüktün tigi çekesinde 10 metre 10 metre ara arak yerde ölüp çatır. Eşek. Bir yağınan darat alasık başka su yok. Ce tayam gulavuz bize darat alavuz namaz okusun. İçsek bolu bolu bolu. Tiyakta eşek ölüp çatır. İçmedik deyit. Peygamberimize geldik deyit. Hatta intahayna ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e geldik deyit. Fakal Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytı. İnnel ma'a la yunaccizhu şey'un. Suunu hiçbir nese najas kıla albay. Dep aytı paygamber. Paygamber aytkandan giyin bardık dağı. Anan giyin suunu su sunganganca içtik. Anan giyin çanaştara uyu aldık dağı. Oşol suunu içe verdik. Emi bu hadisin matınında uşunday. Anemi bu hadisin çündürmesine gelgende mındaydı. Kole Ali Qari fi şerhin Nikaya. Nikaya'nın şarkında Molla Ali Qari mındaydı etken. Ve alem أن العلماء اتفقوا على أن الغدير العظيم في حكم الجاري. Çoğun gölçük bul. Ağın suunun hükümünü alatken şariatta. Şariatta bir daryada su ağıp atat. Fıkh kitaplarda gelet de. Bir çekey darya, çakan darya su ağıp atat. İt ölüp çatat. Ceşek ölüp çatat. Su ağıp atat. Su bayağı eşektin arcağına ağıp atat, bercağına ağıp atat, üstünden aşıp düşüp ağıp atat. Eşek ölgönü najas da suunu najas kılavı dese eşek eğerde oşondoy dengeldegi ağın su bolso anda al su najas bolbayt deyt. Demek bir yerde eşek ölüp atsa o 100 metre ildiraktan barıp turur oşol suga darat alıp verse al suunu najas kılalbayt deyt. Ağın suunu şariatta bir najas nerse najas kılalbayt. Eğer de bir 100 litre 200 litre su bolso oşonun içine mışık tüşköt ölüp kalsa polnu najas bolot jana kuduk maselesindeyim. Alemi ağın su bir yağınan su girip tiyağınan çıkıp atavı demek al najas bolboyt deyt da. Je bolbosa anda ağın su al najas bol esептебейт. Alemi momday çoğun gölçük. Çoğun gölçük bolso alımdar aytkan. Mındayı tört tarabı 10 metreden bolso mındayı 10 metre. Aşıran fi aşırın deyit de biz metre memel aytı vereyli. Mındayı 10 metre, mındayı 10 metre, mındayı 10 metre, mındayı 10 metre. Ушул аралыкта бир чоң көлчүк болсо, ошол жерде суу болсо, ошол нарк 10 метрдин наркы бурчунда эшек өлүп жатса, берки буртуна, берки бурчуна дарат ала берсе, баягы агын суу өкүмүндө болот дагы ага дарат боло берет деген пайгамбарыбыздын хадиси мына ушинтип жорийт да. Ошондуктан анткени неге дегенде нажас өлгөндөн кийин адамдын денеси, жаныбардын денеси нажас болот. Жыдыгандай эмес суунун бетинде мындай эметип, майланып жөнөйт го. Майланып жүргөндө ошол нажасаттын молекулалык жанагы составы бар да, ошол составы канчалык деңгээлге жетиши мүмкүн десе, наркы жака жетпейт дейт да. Ошондуктан аякты нажас кылбайт. Ошол өзү түшкөн тегеректеги эле нерсени кайсы бир деңгээлде ошол колду минтип силксең, ошон үчүн баягы эгерде сен көлчүк дегенде кандай көлчүк десе, нар жагында бир эшек же мышык же ит өлүп жатса, бер жагынан көлчүктө суу бар. Сен көлчүккө мындай колуңду урганда аздын астындагы тыпын тозуп алса, анда ошол сууга дарат алса болот. Анткени эмнеге дегенде наркы чекедеги жаткан өлүктүн нажасынын молекула эмелери бер жак агып келген жок деген маанини туюнтат дагы суусун ичип дааратын алса болот деген өкүмдү аалымдар берет. Ошон үчүн шариатта дагы ошондой.
Мына биздин бардыгыбыздын жер тамда жашагандар болсо, жер тамда мисалы үчүн кээ бирлерди карасаң, соседнин огородунун түбүнөн келип туруп туалет касып коёт. А жердин астында суунун өзүнүн течениеси бар, агымы бар. Ошон үчүн айтат экен да алымдарчы, эгер де сен жер астынан кудук казам десең, жер асты, жер сенин акың. Жердеги өсүп турган тал терек дагы сенин акың. Эгер де сен бирөөдөн жер сатып алсаң, шарият боюнча, участок сатып алсаң, ошол участокто сенин бир коңшуңдун бир түп алмасы болсо, ал сенин жериңден питаниясынан алып атат, ал сенин жериң, сенин акыңды жеп атат дейт. Сенин жериңден питания алып аткандык үчүн ал сенин жериңдин акысын алып атты деп эсептелет дагы, же ошол акысын төлөш керек, же болбосо баягыны кесип алып кетиш керек дейт. Эми бышарын аз калды, 15 күн калды, эмне болот десе, карабайт ага. Анткени сенин жериңдин акысын жеп атат дейт да. Кесип алып кетиш керек дейт. Анткени шариятта акы маселесин ушунчалык карайт. Ал эми жанагындай келди да, бирөө келди да, жерди касып эле кудук чыгарып атпайбы? Жерди кастырып кудук чыгарды. Чак соседдин границасынын түбүнөн келип туруп жерди касса, демек бул кудук өзүнүн үй жагынан сууну албай эле наркы сосед жактан агып келген сууну алып атат дейт да. Анан дагы дааратканы маселесинде, канализация маселесинде азыр элдин баары септик кылып калды. Эгерде бирөө кудукту касса, өзү бизде деле ошондой экен, бизде деле баягы илимде деле ошол нерсени айтат экен да, 20 метр расстояние болуш керек экен. Кудук менен туалеттин аралыгы, эгерде кимдин үйүндө жер кудук болсо, ошол даараткана болсо, дааратканан баары септик кылып жерди касып койдук да, баары суу жер астында суу менен биргелешип атат да. Эгерде сенин жер кудугуң баягы бышма кудугуң болсо, же жанагындай минтип алган жердин астынан кудук болсо, 20 метрден жакын болбосун дейт экен. 20 метрден жакын болсо баягы туалеттеги сарыккан суу барып ошол жана сенин кудугуңан чыгат экен да. Ошондуктан шариятта мындай 10 метр, мындай 10 метр, мындай 10 метр болсун деген маселеси ошол дейт да, ошого жери барат экен дейт. Демек мына мындай дейт, ошон үчүн бул эле айтат. Ит уалам билип койгон дейт. Анна уламана биздин ханафи мазхабынын аалымдары иттафаку бир ушундай жыйынтыкка келген ала андал гадир ал азим чоң көлчүк болсо, мындай 10го 10 болсо, андан дейт ал агын суунун өкүмүн алат. Кадимки эле дарыянын өкүмүн алат. Анткени дарыяга бир эмес 10 жыл коюлуп калса деле ал дарыя нажас болбойт. Ой 5 километрде 10 жыл коюлуп жатат. Ылдый жагынан 5 километрдин ылдый жагында ошол сууну ичип, ошол сууга осул алып, чууну берсең эч кандай шарыятта маани жок. Анткени ал кыргызда айтат го, таштан ташка барып суу бышып кетет деп, ошондой болуп суу өзү кайра өзүнүн суулук молекуласын составын кайра өзүнүн баягы азык тилим айтканда обновлять этип алат экен да, жаңылап алат экен, эч кандай эме болбойт дейт. Демек ушундай болду. Уахталафу фима бима да ютабар. Ана ошондо бул чоң көлчүктүн көлөмү канчалык деңгээлде болгондо суу нажас кылбай турган деңгээлде. Мисалы үчүн мындай партанын бетиндеги көлчүк болсо, берге бир чычкан өлүп калса, бунун баары эле нажас болуп калат да. Демек чоң көлчүктүн өзүнүн көлөмү кандай десе, факалал мутакаддимун би адами тахаррука тарафи инда тахрики тарафил ахар. Мутакаддим биздин ханафи мазхабтагы өткөн мурунку мутакаддим аалым уламалар ушул нерсени айткан дейт. Көлчүктүн чоң көлчүк да. Бул жак чекесинен сууну мындай козутсаң, суунун баягы толкуну толкуп барып аркы чекеге жетпеш керек дейт да. Эгерде ошондой болсо, анда ал чоң көлчүк болот дагы, наркы чекедеги нажас берки чекеге келди болуп эсептелбейт дагы, ал сууга даарат алса болот дейт. Биалла янхафида ва ла йартафиа мин ан саатихи дейт. Сразу ошол жака жетпеш керек дейт. Сумма ан аби ханифата тахрику ал иктисал, лианна ал хажата иля ал хияди фихи ашад. Абу Ханифадан бир рибаатта айтылат экен, ошол гусул кылып атканда, бирөө келип гусул кылса, ошол гусул жуунуп атканда ошол суунун толкуну ошол жака жетпей тургандай деңгээлде болуш керек дейт экен да. Ошо окшогон нерселер бар экен. Абу Юсуптан рибаат бар экен, колду минтип-минтип, сууну минтип-минтип ченгелдеп мындай-мындай челсең сууну, сууну челсең, ошол суунагы суунун толкуну наркы бурчуна жетпеш керек дейт экен да. Бул Абу Ханифа бир аз жалпы адамдарга жеңилдикти алуу үчүн деп айтат дейт. Ушундай маселелер бар экен дагы. Этегинде келет дагы мындай дейт. Офил гоя зохир ривая ана би ханифа итибару би галабати зон. Ошол адам өзүнүн оюна караш керек. Наркы чекедеги суунун нажасы бер жака келип калдыбы, келбедиби? Эгерде келип калат деген күмөнүң көп болсо анда болбойт деген сөздү айтат дейт да. Ва хуал асах деп ушундай деп бул жакта ошол нерсе айтылып туу алейхи фатва дейт.
Мындай дейт. Ва қала Абу Исма кана Мухаммад юқадру би 10 фи 10. Алем имам Мухаммад болса, жана 10го 10 дейт отат. 10го 10 болуш керек дейт. Ошо ошон алым уламаларда, демек алым уламаларда ошол көлчүктүн эмесин тактоодо, анын канчалык деңгээлде размерин тактоодо бирөөлөр 10го 10 десе, бирөөлөр бул тарапта мындай кылса, нарк тарабы кыймылдабаш керек деген маселе келип чыкты. Эми бузда буга бизде буга окшогон маселеге муктаждык деле болбосо керек, биздин жергебизде суу көп, суу кенен иншалла. Андан кийин хадисти улайлы, кийинки хадисте мындай дейт. Абу Саид Худриден أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ وشرب من غدير كان يلقى فيه لحوم الكلاب والجياف. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir yolu bir çok ölçükten gelip darat alıp oşol ceden bir rivayette darat aldı deyken bir önde su içti deyken. Oşol kölçüktün narkovetine itlerdiğin ölügön can canavardın ölük törünüp gelip taşta deyken bir iki çekesinden Peygamber aleyhissalatu vesselamın gelip oşo darat algandığı aytılatken da anan oşol sözde aytkan da suunu hiçbir nesene najas kılbayt degen. Demek bu az su emes, bu köp sandagan su boluş kerek. Köp sandagan su bolgondo al nerse najas bolup esептелбейт. Eger de az ile çakan ile su bolo turgan bolcho sanda suunun bardığı najas kılıp jöret. Bu oşonçoluk dengelde su boluş kerek. Anan dagı bunday tüşünüp albaңыздар. Muhammed Peygamber şu tiyagında it ölüp jasa biyagınan suunu içeripti dep toora emes tüşünüp albaңыздар. Bu oşonçoluk dengelde su köp boluş kerek da. Al misal üçün ısı kölgü ortosuna aparıp 10 uyur cılkını çöktürürsen de ısı köl tasamoydan tura öğret de. Antken al çoğun soğuğa ançam çenesiler nacasatın tahsil vermeydi. O şunday dengeli de olsa da olur. وبعضهم كبير العلماء قدروا المساحة 10 في 10 جنا 10 متر 10 متر دايتقان توسعة للأمر على الناس أدم درجة جينجل ديك بوزن چون وعليه الفتوى جنا وشوا فتوى برلت دب كينك جين تغنى وشل نرسي نايت وقت كبول جردش يمون دايد پیامبر صلى الله عليه وسلم حديث باركن حضرت أبو هريرة رواية قلواتات حريم البيري قدوقتون تيريتورياسي 40 زراعان من جوانبها كلها 4 tarafından 40 metre bolat dey. 40 zira dey de metre de koyar eli. Demek kuduktun teritoriyası 4 tarafından 10 metreden 10 kvadrat metre boluş gereken değil mi? Deşkanda bir ağ 10, bir ağ 10, bir ağ 10, bir ağ 10 bolsa. Eğer de bir ögeli dağı bir yerden kuduk satıp alsa, oşol kuduktan su çıkarıp özümü paydalanam degen niyetleri satıp algan bolçu olsa, 10 metreden yakınırak yerde gelip ikinci adam kuduk satıp al al yerden kuduk kazuğa şeriat boyunca akısı çok eken. Antken ne giden de kuduk satıp alan adamın tiyak 10 metre, biyak 10 metre, biyak 10 metre, biyak 10 metre aralıkta yerdin aslında suunu alıp paydalanıp satuğa hukuku var degen düşünüp olatken de. Bunda iyiydi. Ani Şabi أنه قال شعبي دين على إيطاد حريم البيري 40 زراعا من ها هنا ها هنا ها هنا ها هنا ديت قدوقتون تيريتورياسي 40 متر بولد بول شكدن 10 متر بول شكدن 10 متر بول شكدن بول شكدن 10 متر بولد لا يدخل أحد في حريمه ولا في مائه demek hiç kim anlaş ol suunun teritoriyasına suuna hiç kim kirbe kirişki hakkısı çok değil atayın satı algan değil ففهم من هذا دم وشوخ شون سيدرن شنو لاتات أن إذا أراد آخر أن يحفر في حريمها بيرا يمنع عنه. Екинчи адам келип ошол тегеректен кудук касам дей турган болчу болсо шариатта аны тыйса акысы бар дейт. Мисалы үчүн бирөө келди дагы сенин кудугуң бар. Мисалы үчүн жер тамда турасың. Сен могул жерден кудук кастың. Суу чыгарып эми эле жакшы болду үйдөн суу чыгып калды десең сенин сосетиң 2 метр нары жерден келип туруп туалет касты. Şariat boyunca bol boyutken de. Nige degen de? Antkeni bayağı tiginin, bayağı cana aytkanday tuvalettin suusu belgesi sarı koydu. Demek aralığı 10 metreden nar boş gerek, 10 metreden yakın bol boş gerekti orada. Demek bir kısaset bir kısaset çekesinde kalsa bir kısaset narkı çekesinde kalış gerek bol kalı orada da. Antkeni birine veri ziyan çetkiz beş gerek. Liyannahu ne deyit? Yancazibul mağu ilayhan. Antkeni su oşayaka sarı barıp kalat deyit.
Oyankusun ma fil bir rula. Je bolsa eko teng bir jerden quduq qazsa, bir quduğu tereñirek qazıp je çoqurraq qazıp qoysa, belki quduqta suunun bar oşa yaqqa sarı ağıp tüp ketişi mümkün da, belki quduqta işteke su qalbay qalışı mümkün. Alda bayqush meynet qılıp anı metrinde balan bayaqça 1000 somdan berip oturup qastırganda deyt da. Oşonduqtan bolboyt deyt. Bizde bayaq jer astında su ema köp deçi negizinen. Anan keyin Oynarodan yahfira bira balua, eğer de kanalizasyon kasam dese, bizim tülü etkanda septik kasam diye turgan bolçu olsa, yümna aydon, anda dağıtığı salınat, lisirayatin necasat ilal bir laval, ankeni birinci kudukka, bayağı kanalizasyonu, şu bayağı septikteki necas sarıgı parattağı, kuduktağı suunun bardığın necas kılat, deydi. Hatta bir eylanda mesela, en bunu mesele varken, عن أبي زيد عن عبد الله بن مسعود عبد الله بن مسعود رضي الله عنه دان عليه تتكن أن النبي صلى الله عليه وسلم قالت له ليلة الجن ما في دواتك قال قلت نبيذ قال تمرة طيبة وماء طهور dedi. Demek Hazreti Abdullah ibn Abbas peygamber uzmenin oşol Leylatul Cin deb tarihte İslam tarihinde kalgan cinlerin keçesi. Peygamberimiz oşol günü cana cinderge varıp davat kılanda, cinderge varıp davat kılıp, cinder musulman bolup, yani قُلْ اُوحِيَا اِلَيَّ اَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِنَ الْجِنِّ فَقَالُوا اِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبَ deyip cin sülösünde gelet ko. Oşonda canında key bir hadislerge karasak, Abdullah ibn Mas'ud peygamberimizin canında olgun. Peygamber aleyhissalatü vesselam gelgen eken dağı cenahat ötkönde de sabahta etkambas tögörek kılıp sızıp durup, tegerek kılıp sızıp durup oşul sızıktan çıkmayı turu verdigen. Turu vergen İbn Abbas aytat arganda ündör çıktı. Peygamber bir okumga jok bolup ketken dağın bir okumdayın gelgen de. Anan oşul cerde, oşul okuyada deyip bu hadiste aytı atat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sorabdı senin su uygan idişinde emni var? İdava degen de idiş. İdişinde emnen var degen de ne degenken nabiz var deyiptir. Nabiz degen ne dese, kultu nabiz deptir. Nabiz degen ne dese, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytı, tamratun tayyiba. Bu kurma, kanday jakşı son, jakşı okat, ve maun tahur, jana kanday taza su degen. Oşonduktan, bayağı bizim Hanafi mazhabındagı alimdarın aytısı boyunca, oşol nemenin şiresi, kurmanın şiresinin suusu bolup oturgan bolçu bolsa, Peygamberimiz tahur deyip taza deyip aytkandığı için oşoğa darat alsa bolot degen fikir var bizde. Başka nersenikin emes. Cüzümdün şiresi, başka nerse meyizdin şiresi emes. İminna kurmanın şiresine nemetse bolot degen bu mesele var da şunday meseleler var. Antkeni Peygamber aleyhissalatu vesselamın oşu oşoğun sözünün maun tahur deyip Peygamber aleyhissalatu vesselam bol cerde aytıp atkandıktan. Hem bizde anday bir nesenin şiresine darat aluğa bizde elhamdülillah ağa muhtaçlık yok. Bizde su kenen. Oşonday bolsa dağı birok ısrap kılbağın hareket kılışımız gerek. Bu yerde şolum da tul qarida da şol nersen keltirip atatken an Aliyin Hazreti Ali'den annahu kana la yara ba'san bil wudu bi nabizit tamr. Hazreti Ali'den rivayet Hazreti Ali deyip şunu aytıp atat da bayağı kurmanın şiresine darat alsa bolu öret degen pikirdele deyip. İmam Avza'i de şunu aytkan en nabiz wudu men lem yecid el ma kimde kim su tavalbasa oşol kurmanın şiresi menen şol bayağı eme. Kampotu menen, kampot deyibiz o bizde hazırlık dilden bayağı. Şerbeti menen darat alsa bolot degen sözde aytkanan da atatta. Bu yerde ikinci mesele varken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan as-sinnauru sab'un degen. Sinnaur degen de mışık. Mışık bul jırtkıç hayvanın katarına giret degen. Demek jıyıntıkta
Adamda ошондой да, адамда эгер да келип туруп сени келип кийимиңди, намаз окуй турган кийимиңди же денеңди мышык жалап койсо же ит жалап кое турган болчу болсо, ошол кийим менен шилекей жууп алган болчу болсо, ошол кийим менен намаз окуса болобу, болбойбу дегенде иттикинде болбойт албетте. Ал эми мышыкка келгенде мышыкты пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям синнаур сабур деди. Сабур деген жырткыч айван деди. Негизи шарият боюнча жырткыч айвандардын шилекей нажас болот. Bu şilekeydin nacas ekenin emniyeden bile istese iyetinen bilinet. Kaysıl maldın iyeti adal olsa anın şilekeyi nacas emez. Koy, yet adal bu, şilekeyi nacas emez. Cılkı, yet adal bu, şilekeyi nacas emez. Uy, yet adal bu, şilekeyi nacas emez. Adamdın, yet adal bu, yet aram da. Birok, adamdın iyetinin aramdığı anın bayağı nacastığı için emez. Adamdın iyeti tazale. Bolğunu, adamdın iyeti kadır barkı için. Ошон үчүн адамдын шилекейи таза. Адамдын шилекейи эме шилекей баягы бирдеке тийип кала турган болчу болсо, ал эч бир нерсени нажас кылбайт. Ал эми эти желбеген арам жаныбарлардын анткени шилекей бул эттен пайда болот дейт. Ошондуктан эти нажас жаныбардын шилекейи дагы кийимге тийсе нажас кылышы мүмкүн. Ал эми мышык да алым уламалар ошентип келип туруп, мышык адатта ошондой болуп атат. Мышык дайыма адамдарга жакын жашагандыктан, адамдар менен эметилгендиктен, адамдар менен алыс болушу мүмкүн болбогондуктан, адамдар сактанышы мүмкүн болбогондуктан, кээде көрүп калат, кээде көрбөй калат, кээде келип төшөгүңө жатып алат, кээде келип койнуңа кирип кетет. Анан ошондуктан муну баягы жеңилирээк караганда сактаныш мүмкүн эмес деп жаалым уламалар. Ошондуктан Ал эми бунун катарында эле эшек. Эшектин эти арам да. Эшектин эти арам болгондон кийин шилекейинде маселе бар. Ана ошондо бул деле мышык деле жырткыч болуп атат эти арам, эшек деле эти арам. Демек эшектин шилекейи деле мышыктыгы сыяктуу жөн эле макруу болуп калбайбы десе жок дейт экен да алымдар. Анткени эшектен сактанса болот дейт экен. Эшекти эшикке байлап койсоң ал үйгө кирип сен койнуңа кирип жатып албайт да, мышыкта эмес да дейт экен да. Ошондуктан мышыктан сактаныш этият болушу мүмкүн эмес да. Ошондуктан мышыктын шилекейи кечиримдүү болот дагы. Ал эми эшектин шилекейи жууп калган болсо ал машкукун фих фихте айтылгандай. Машкукун фих дегенде таза деп да өкүм берилбейт, нажас деп да өкүм берилбейт. Аалымдар анда табакка болушкан да. Нажас деп да өкүм бере алган эмес же таза деп да өкүм бере алган эмес да. Шек деген. Ошондуктан эгерде бирөө bir ilişte, bir çelekte, ce bir çarada su tursa, oşol çarada başka su yok olsa, oşol çarada suunu eşek gelip içip koyatıram olsa, eşektin şilekeyi, bizde Kırgız'da şunda söz var, eşektin şilekeyi tazaken, biz bala gezde kovatlık, attık zamanken, atışken de şopulda şu etken de oğuzunda susun gayra, su gamet bulga etken, eşek olsa şemiri iç etken de oğuzunda nersesini ağızmayı etken de eşekteki taza degen söz var, o doğru mesela. Şariatta eşektin şilekeyi maşkukun fih bulut. Attın şilekeyi taza. Bana dese tam kalsın. Taza. Anan eşekteki maşkukun fih bolottağı cintik de şol bir çelekte su bol oturan bolçu olsa o şol çelekteki suunu ne kılat? Başka su yok bolsa darat alat. Darat alat dağı ihtiyattan tayammıda kılıp koyat. Eğer de taza olgon bolçu şol darat öte öğret. Eğer de eşekli çilekeyi nacasla kendine anık bolgon bolçu olsa anda ne bayağı tayam menen namazı durus bol öğret de bağlım ulamalar fiqh iliminde buna şunda hüküm dördü beret de. Oşan şey de, قال الحلبي ديت, bunda ديت. Karısında روى الطحاوي وآخرون عن أبي هريرة عزيزة أبو هريرة عن رواية بركان طهور الإناء إذا ولغ فيه الهر أن يغسل مرة أو مرتين. Eğer de kaysi bir ilişti mışık calap koygon bolçu olsa, mışık calaktap, mışık tumşuğun salıp koygon bolçu olsa, anda al ilişti bir ce iki yol cuvuş bilen taza olup dedi. Demek mışıktın şilekeyi cengilekken, ittikin ceti yol deyit koyun, baya üç yol cuvsa taza olup, ne gizli hadislerde girgen de ceti yol deyit, ale mışıktıkın bir yolu cuvsa taza olup degen hadislerde geletken. Demek, Halabi aytat, innel mutaallika bis siba hukman. Cırtkıç canavarlarga gelgende şariat hükümünde iki hüküm var. Birincisi anın şilekeyin hükümü, ikincisi anın etinin hükümü. Bunda deyit. Hazreti Cabir İbni Abdillah'dan radıyallahu anhuma bunda deyit.
Neha Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevme Haybar an luhumul humuri ve rakhasa fi luhumul hayl. Peygamber aleyhissalatu vesselam Haybar soğuşunda eşektin etinden tıyı saldı. Alemi cılkının etine ruhsat verdi deyipti. Demek Nauşul Haybar okuyasında Peygamber aleyhissalatu vesselam canantip eşektin etini cevden tıyı salgan. O şunun için canantip emelerde gelgende, hadislerde gelgende canantip kazan da asılıp durgan emelerde sahabada şu kazanı minen tövüp kontörüp, cer kasıp, kömüp o şundan giyin celbe kılgan. Demek bu cilde şuna ait vatatta demek yeti arambı adal bu degende talaş tartıştar bol onduktan o şunduktan bu sahabalar bunun şilekeyinde de nacas bu ce emeği degendikte bayağı sahabaların arasında da tartışıp olgonda alimlerin arasında da tartışıp olgonda cintikta geldi o şunduktan alimler eşektin şilekeyin biret olan nacas deyip ce nacaska koşalbağanının ce taza deyip tazaga koşalbağanının sebebi de mına o şundan bulundu o şunduktan eşektin şilekeyine gelgende alimler maşkukun fihi deyittağı kokus cintikta eşektin etince şaram. Бирок эшек жанагындай шилекей кылып койгон, суу ичип койгон идишке келсе, ошол идиш башка суу жок болсо, ошол сууга башын салып ичип койгон болчу болсо, ошол сууга дарат алса болобу же таям кылабы десе, ал бу машкуку фих болгондуктан шек күмөн бар, же адал экени, же арам экендиги анык болбогондуктан сахабалардын арасында талаш болгондуктан жыйынтыкта ошол сууга дарат алат дагы этияттан таямда кылып коёт. Таза болгон чакта дарат менен окуган эсепте болот. Эгерде ал нажас болгон чакта таямым кылды дагы дараты бар эсепте болот дейт. Аллаху аалам бисаваб. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин. Алхамдулиллахи раббил аалами. Рахматуллах.